Коронавируска каршы күрөшүүгө жана бюджетти колдоого акчалай түрүндө Кыргызстанга чет өлкөлөрдөн жалпы жонунан 645 миллион доллар тартылган. Алардын 291 миллион доллары келип түшүп иштетилген. Дагы 400 миллиондой каражат жакын арада келип түшөрү айтылды. Премьер-министр Кубатбек Боронов келген гранттар менен кредиттерди бийлик ичип жеп салган жок деп өзү брифинг учурунда сөз баштады. Бир нерсени мен силерге айталамын. Эч кимге бул акча болбоктум. Дегиле элдин акчасын жегенге, ичкенге жол бербейбиз. Атайын кызматтар бул боюнча башынан баштап бүгүнкү күнгө чейин катуу көзөмөл кылып иштеп келе жатышат. Бираз чыдап турсак, мына Кудай буйруса коронавирусту жеңип алгандан кийин толук кандуу отчетту ар бир мамлекеттик кызматкер ким ушул акча каражатына тиешелүү болсо элге жеткирип отчетторун беришет. Ошондой эле өкмөт башчысы кийинчерээк толук түрдө отчет берилерин кошумчалады. Бирок жарандык коом отчетту бүгүн уккусу келип жатат. Анткени өкмөт башчы жардам берүүгө чакырык таштап, медицинада абал оор экени ачыкталды. Активисттер өздөрү каражат чогултуп, медицинанын кемтигин толуктай башташты. Социалдык тармактын колдонуучулары буга чейинки миллион долларлар кайда сарпталды деген суроону кабыргасынан коюуда. Бүгүнкү өкмөттүн мындай позициясы убактысы келгенде бардыгын отчет беребиз деп. Одоно баягы кыргызча айтканда жоо кеткенден кылычыңы жаман жерге чап деген сөз болуп калат да. Мына ошого жооптуу кызматтар эң башы ошо премьер-министр мурдагы Абылгазиевдин тушунда же болбосо эч нерсе болбойт мен буга башым менен жооп берем деген мурдагы саламаттык сактоо министри тиги Космос Чолпонбаевдин бир жоопкерчилигин карап коюш керек да. А бүгүн эгерде мына акча жок деп атат. Ал арада поликлиника сайты коронавируска байланыштуу мамлекеттик сатып алуулардагы кымбат коюлган баалар жөнүндө жазып чыкты. Индивидуалдуу коргонуучу кийимдин бир комплектисин 6000 сомдон сатып алышкан. Ушундай чумага каршы кийимдер Бишкектин базарларында 1990 сомдон сатылат. Респиратордук беткаптардын даанасы 300 жана 400 сомдон сатып алынган. Бул беткаптар Борбор калаа базарларында 50 сомдон ашып арса 150 сомго чейин бааланат. Ал эми бир жолу колдонулуучу беткаптарды 25 сомдон сатып алышкан. Бирок дарыканаларда 10 сомдон гана сатылары баарына белгилүү. Учурда актуалдуу болуп жаткан жасалма дем алдыруучу аппараттарга токтолсок, мындай аппараттар эки түрдүү болуп, бири 1,5 дагы бири 2,5 миллионго чейин бааланат. Бирок тендерде 1 миллиондук аппарат 2 миллион 500 сом деп жазылган. Тендер өткөрүүдө минтип баалардын асмандап кетиши коопсуздук кеңешинде дагы каралган. Өлкө президентинин тапшырмасы менен март айында эле финансы полициясы кылмыш ишин козгоп бирдиктүү реестрге каттаган. Андан бери 3 ай өтүп аталган кызмат дагы деле сотко чейинки териштирүү жүрүп жатканын билдирди. Кырдаалга байланыштуу сурообузга кат түрүндө төмөнкүдөй жооп беришти. Бул факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине март айында катталган. Учурда соттук териштирүү иштери жүрүп жатат. Акыркы процесстик чечим кабыл алынып, тийиштүү укуктук баа берилген соң маалыматтар берилет. Орусча айтканда деңгилүүбүз түшөт дейт. Акчанын ошол максаттуу пайдаланышын коомчулук ачыктап турса, бирөө бир бөөнүн мышыгын пыштебей турган акыбал. Тилекке каршы азыр мына күзгү саясий дагы компания жөнөтпөгүдө. Эртең ушунун бардыгы өздөрүнө каршы аргумент болуп берерине биз мындай анализ кылып бааны беришибиз керек эле да. Кошумчалай кетсек, мындагы медициналык каражаттар үчүн жарыяланган тендерлерде курулуш жана туристтик компаниялардагы уткан жагдайлар орун алган. Саналуу гана компаниялар көп жолу сатып алуу жүргүзгөн учурлар бар. Эске сала кетсек, мындан сырткары жарандарга келген күм жардамдарды бөлүштүрүүдө дагы мыйзамсыздык болгон деген айып тагылып, Ош шаардык мэриясынын үстүнөн кылмыш иши козголуп, далил фактылар жок деген жүйө менен иш тез эле кыскартылган болчу. Роза Акматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.